بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين صلى الله تعالى على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته урматтуу кыргызстан ардактуу кыргызстан урматтуу кыргызстандыктар жана бизди бүтүндөй аалам алкагында угуп жаткан биздин Марал FM'дин угармандары Кудай таалам баарыңыздарга оомат берсин жакшылык берсин рамазан айынын арафасында турабыз Кудай таалам баардыгыбызга мына ушул орозону кармап орозонун берекесинен алып калганды Кудайым баарыбызга насип кылган болсун деп тилек кылабыз бүгүн биздин сөзүбүз урматтуу бир туугандар орозо туурасында албетте орозонун ниети туурасында болмокчу анткени өткөн сабактарда угармандарыбыздан суроо келген орозодо бүтүндөй бир айга ниет кылып коюп ошо менен жүрө берсе болобу же болбосо ар бир күн көзүнчө ниет кылуу керекпи деген маани урматтуу бир туугандар ниет албетте орозодо парз эгерде ниет кылбай турган болсо анда адамдын орозосу болбой калат урматтуу бир туугандар бирок ниет деген эмне десе ошол жүрөгү менен ошол орозону кармоого болгон жүрөктүн каалоосу ирадасы деген сөз болот эгерде эртең менен бир адам ошо сарылык ичкени турса демек ошол адам орозого ниет кылган болот сөзсүз түрдө мен ниет кылдым навайту ана сума мин аш-шахр рамазана деп айтуу шарт деле эмес бирок кээ бир аалымдарыбыз ошол орозонун ниетин оозу менен айтса мен бүгүнкү орозонун күнүн таң аткандан күн батканга чейин орозо кармаганга кудайдын ыраазылыгы үчүн ниет кылдым десе бул албетте жакшы а бирок антпей туруп эле сарылыкка турсаңыз урматтуу бир тууганым мына ошол сизге ниет болуп эсептелет ниеттин убактысы урматтуу бир туугандар ошол эң жакшы түндө болгону жакшы шамдан кийин мисалы үчүн эртең эртең менен орозого ниетти бүгүн шамдан кийин баштала шамга чейин мисалы үчүн азыр асыр намаз убагында ниет кылып койсоңуз эртеңкиге өтпөйт анткени шамдан нары эртеңки күн башталат эгер эртең мына 24 апрель орозонун биринчи күнү деп мына ниет кылып турабыз мына ошого түндө шамдан баштап ниет кылсаңыз боло берет шамдан кийин ниет кылсаңыз түндө ниет кылсаңыз эртең менен ниет кылсаңыз же болбосо эртең эртең менен ошол уктап калып мисалы үчүн кокустан анан саат 9:10 туруп калсаңыз деле эчтеке жебесеңиз ичпесеңиз ниет кылып койсоңуз жарай берет мына ошол саат урматтуу бир туугандар 12:00 чейин анткени ошол 12 жанагыдай бизде жанагыдай шарий күндүн ортосу болуп эсептелген себептен эгерде бир адам орозонун күнүндө эртең менен ниет кыла албай калса түндө тура албай калса ниет кыла албай калса эртең менен туруп тамак жебесе ичпесе жыныстык мамиледе болбогон болсо анда саат 12:00 чейин мен ниет кылдым десе ошол күнкү ниетке рамазан орозосу жарай берет ошондуктан кээ бир эртең менен туруп туруп сөзсүз түрдө ооз жаппай калса ооз жаппай калдым деп суу ичип уктап алса болбойт мисалы үчүн азыр эртең менен саат 4:00 бир канча өткөндө 4:05-6 өткөндө мисалы үчүн ооз бекиле турган болуп атса анда ошого чейин саат 5:00 туруп калса ооз бекитпей калыппын деп бир уртам суу ичип кийин ооз бекиткендер бар бул ката эгерде жанагыдай орозонун таң календардын жанагы орозо башталган дегенден кийин туруп калган болсоңуз анда урматтуу бир тууганым жөн эле ниет кылып коесуз эч нерсе жебей туруп ичпей туруп эгерде жеп ичип кое турган болсоңуз анда сиз урматтуу бир тууганым ошонку орозону жок кылып алган болосуз мына ушул катачылык биздин баардыгыбызда бар эртең менен саат 6:00 туруп калат 5:00 туруп калат анан бир уртам суу ичип оозун жаап коет жок бул туура эмес маселе демек урматтуу бир туугандар ошол эртеңки орозого ниет кылуу үчүн бүгүн шамдан кийин ниет кылып койсоңуз дагы жакшы түнү менен ниет кылсаңыз боло берет сарылыкка турганда абдан жакшы анан эгерде кеч калып кала турган болсоңуз күндүз дагы ниет кыла бересиз эгерде орозо башталгандан баштап эч нерсе жебеген ичпеген болсоңуз урматтуу бир тууганым пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтат иннамал аамалу бинният амалдардын баардыгы ниеттерге жараша демек ниетибиз менен орозобуз урматтуу бир туугандар эмне жакшылап кармап алганга аракет кылышыбыз керек болот анан орозо учурунда анткени орозо күн деп айтпасак деле анткени орозо күн да орозодо башка орозо кармаганга болбойт ошондуктан ошол орозонун парз деп кете берет кээ бир адамдар ниетин жаттай албай калдым жаттап алып орозо кармайм дегендер кереги жок ошол орозонун биринчи күнү кармап атам деген экинчи күнү кармап атам деген урматтуу бир тууган жакшы болот анан бир адам түндө дагы ниет кылган жок эртең менен ниет кылган жок уктап калып саат 2:00 турган болсо ошол күнкү орозону жеп алды деген сөз болот демек ал орозону кийин бир күн тутуп берүү керек болот бир күн тутуп берүү керек болот эгерде 12:00 кийин туруп калса ага чейин түнү менен күндүзү менен ниет кылбаса анда бул адам ошол күнкү орозо жок болот же эртең менен туруп жанагы таң аткандан деген календарда орозонун ооз бекитүү дегенден кийин туруп калып туруп бир нерсе суу ичип алса анда бул да ошол күнкү орозосу жок болуп эсептелет
урматтуу бир туугандар, андан сырткары ошол орозонун шарттарынын бири, урматтуу бир туугандар, ошол жүрөгү менен орозо кармаганга ниет кылып атканын билиши керек болот сөзсүз. Анан жүрөгүндө аспанды түшүп жүрүп, анан жөн эле оозу менен айтып койсо өтпөйт. Ошол айтып аткан сөзү, ниет кылып атканын жүрөгү менен билиш керек. Кайсыл орозо, Рамазан орозосу, мына ушулун кармап атам деген. Урматтуу бир туугандар, эгерде мисалы үчүн бир адам ошол орозо учурунда жана айтып өттүк жалпы айга деп орозо кармай турган болсо ал болбойт. Албетте ошол ар бир күндүн өзүнүн орозосу болуш керек. Мисалы үчүн эгерде орозону мисалы үчүн 4-чү күнкү орозону кокустан бузуп алса, ооруп же башка бир нерсе болуп калган орозонун таасири тийбейт урматтуу бир тууган, анткени ар бир күндүк ошондой. Анан дагы бир адам эртең менен орозо ниет кылып кармады, анан түшкө жеткенде орозому буздум деп ниет кылып койду. Ниет менен орозо бузулунбайт урматтуу бир тууганым. Орозо баш ниет менен башталат, анан орозо бузулган ниет менен бузулбайт, балким аракет менен болуш керек же убакыт өтүш керек. Мисалы үчүн саат 12 келгенде орозону буздун деп ниет кылды, жок орозо бузулбай кете берет, качан орозону бузуп тамак жемейин ичмейинчи урматтуу бир тууганым. Демек кээ бир адамдар чочуп атып ою мен орозону бузуп алдым, ниетимди бузуп алдым деген менен жок, ниет качан бузат, ниет амал менен коштолгондо. Демек бир кыймыл аракет болуш керек же убакыт киргенден кийин шам азан айтты, шам азан аллаху акбар деп айтылганда орозоңуз бүттү деген сөз болот. Анан мен дагы эле орозо кармап атам деп түнү менен жүрө берсеңиз, жок орозоңуз жок деген сөз. Оозу ачпасаңыз деле шамназан айтылуусу менен орозоңуз убагы чыкты, мөөнөтү бүттү деген маани урматтуу бир тууганым эмне делип чыгат. Анан орозо учурунда урматтуу бир туугандар айтыла турган дагы бир маселе, урматтуу бир туугандар, биз айттык ар бир күн көзүнчө ниет кылуу керек дедик. Анан андан сырткары мына ушул орозодогу адептерге бир аз маани бериш керек. Мына насип кыла турган болсо эртең орозо деп ниет кылып атасыз, анткени ошол Тынч океандын аймагын жана Африка өлкөлөрүнүн кээ бир жерлеринде бүгүн айдын көрүлүш ыктымал толук түрдө бар. Ал эми Мысыр араб өлкөсү кечээ түндө карап туруп аларга Шаабандын 29-нда ай көрүлгөн жок, бүгүн 30 деп эртең орозо кармай турганын айтты. Ошондой эле кошуна мына Түркия, Орусия, Кыргызстан, Өзбекстан өлкөлөрүнүн баардыгы мына эртең орозо деп ниет кылып турушат. Чындыгында дүйнөнүн кайсыл бир жеринде ай көрүлө турган болсо, демек баардык мусулмандарга айды кармоо, урматтуу бир туугандар, эмне милдет деп айтылынган, айды кароо дейм да, орозо кармоо. Ошондуктан айдын көрүлүү ыктымалы бүгүн сөзсүз түрдө бар, анткени мына фалаки илим изилдөөлөр боюнча ошол Тынч океанды жана Африканын кээ бир өлкөлөрүндө эгер айды карасса көрө турган мүмкүнчүлүк бар. Кээ бир адамдар жок, кечээ 29 күнү ай көрүлгөн жок, бүгүн 30 күн деп аткандар да бар. Кандай болгондо дагы бүгүн мына эртең урматтуу бир туугандар орозо. Анан урматтуу бир мусулман бир тууган ушул орозо учурунда айта турган бир маселе, келгиле мындай бир чатак чыгарып интернет айдыгында башка бир жерден ушул мусулмандар орозону күндө тынчыбай эткенде ызычы кылбай турган болобу, анткени бул ошол бүгүн ыктымалдуулугу бар, анткени ыктымалдуулугу болгондугу ушундай дүйнөнүн кээ бир жеринде ай көрүлө турган мүмкүнчүлүк бар болгон себептен. Анан мынаги коронавирус мусулмандар ошол ажыга барып келди, умрага барып келип чыгып атат, даватка барып чыгып келип атат, анан эми ошо дагы ушулар ушинтип атат деп неме кылбастан ушул күндөрү ынтымак бололу. Андан сырткары мына таравих намазда мына бүгүн башталат, бүгүн ошол шамдан куптанга чейин. Анан кээ бир адамдар шамдан куптанга чейин деп окуп атышат, ал туура эмес, куптандан кийин окулат, куптандан кийин тарав окулат. Анан жанагы интернетте орусчага которулган саудиялык кээ бир аалымдардын шамдан кийин да окуй берсе боло берет дегени биздин мазхабка туура келбейт, куптандан кийин окулат. Витирден мурда, витирден кийин окулуш ыктымалы бар, ага эч кандай кыжалачылык жок. Ошондуктан таравих намазды үйүңүздө жанагы бешинде 4 ирекет парыз сүннөтүндөй кылып эле, сүннөтүндөй кылып 5 жолу окусаңыз болот, же болбосо багымдаттын эки ирекет сүннөтүндөй кылып 10 жолу окусаңыз таравихин окуган болосуз. Эч кандай кыйынчылыгы жок, 8 ирекет деген жок. Ижма болгон, ижма дегени ошол сахабалардын баардыгы 20 ирекет окуганга макул болушкан. Ал эмес, пайгамбарыбыз алейхиссаламдын өзүнөн дагы 20 ирекет окуган жөнүндө айтылган хадистер бар, окулунган деген жөнүндө. Анан кээ бир адамдар айша энебиздин пайгамбарыбыз алейхиссалам ошол эме рамазан убагында, рамазан сырткары дагы 8ден ашкан эмес 8 ирекет окуганы, бирок ижма деген бар. Пайгамбар алейхиссалам айтат: ла тажтами уммати ала далалатин, үммөтүм эч качан адашууга чогулбайт деген. Ошол азирет умар ууганы баштап 20 ирекет окулуп аткан таравих намаз харамийн шарифейин макка майданда азыркыга чейин окулуп келет. Демек ижманы бузганга биздин урматтуу бир тууган ракыбыз жок, таравих намаз сүннөт муаккада 20 ирекет болуп эсептелет.
Окуганда кадимкидей эле эркектер да аялдар да окуй берет. Үйдө эгерде болсо, үйдө атасы окуй турган болсо, ага ошол балдары бир сап болуп, экинчи сапта апасы менен аял менен кыздары окуса, ошондо тарави намаз болот. Же болбосо балдардын бирин өткөрсө дагы жарайт. Эгерде кааруу болсо, анткени балагатка жетпеген болсо деле нафил намаз, тарави намаздарда имамчылык жарай берет. Бирок парз намазга, намаздын өзүнө анда балагатка жеткен адам болуш шарт, урматтуу бир тууганым. Демек бүгүн тарави намаз. Анан тарави намазда албетте колдон келсе Курани Каримди баштан аяк хатым кылган жакшы. Ушул учурда мына кечээ 30-мартта өтүп анан бирок ушундай күндөрдө кабар бизге жетпей калып кийинчерээк билип калдык. Ошол кыргыздын алгачкы даңктуу каарыларынан анан эми улутчул эмес, бирок ошо кыргыздын өзүнүн кыргыз каарыларынын бири болгон эрме каарыдан кийин эле каары деп айтып жүргөн биздин Абдырахман каары экебиз 30-мартта өтүп анан биз жакын арада гана уктук, урматтуу бир туугандар, ушул биз Бишкекке келип окуп баштаганыбызда Абдымайышт каары экебизди көрөт элек, уйгур каарыбыз, анан ушул Абдырахман каары экебизди көрөт элек. Абдырахман каары экебиз даңктуу Зиявидин каары экебиздин бир тууган жездеси, өзгөндүк Абдырахим каарынын күйөө баласы, Кытайда, Кашкарда, уйгурда окуп келген ошол кыргыз каары, өзү кара кулжалык болот түбү. Анан негедир ушул боюнча муфтият, башкалар дагы көп жанагыдай эскерүү бере албады, анткени ушундай бир оор күндөр болуп калды окшойт. Бирок Бишкек каазысы Садырдын Дамла устазыбыз барып жаназага өтүп келгендигин мен уктум. Ошол Абдырахман каарыбыздын арты кайрылуу болсун. Ушунчалык мукам менен окуган, мындай жаш баладай баяу мүнөзү бар ушундай бир адам эле биле албай калдык. Абдырахман каарынын арты кайрылуу болсун. Алтында калган уулдары, кыздары бар, неберелери бар, Кудай таалам баардыгына жакшылык берсин. Каарынын балдары да Кудай жолунда Куран жаттап ошол динге кызмат кылган жигиттер, Кудайым жакшылык берсин. Каарын окуган Куран өзүнө себеп болуп, артындагыларга дагы ошол Куран нур чачырап турсун. Анткени тарави намаз окулунганда ошол канчалык аалым болбосун, башка болбосун, имамга келгенде ошол каарылар өткөрөбүз. Каарылар таравиде баштан аяк бир сыйра хатым окуп берип, ошону менен сүннөт, дагы бир сүннөт аткарганга аракет кылышкан. Анан ушул Абдырахман каарым мындан бир 3 ай 4 жо жарым жыл болуп калды, ошол биздин мечитке өзү келиптир. Ушул жерде Чубак ажынын мечити бар экен деп келем деп ооруп турган экен, ошого карабай балдарга мындай таятып сөйөнүп анан келип, анан ушул жерге урматтуу бир туугандар эмне ушул жанагыдай болду дейт. Анан келип сүйлөп анан бир нерсе айтып берди мага: мен Чубак ажы, сизге айтып берейин бир нерсени, мен дейт үй салдым дейт, анан кара кулжада үй салып анан үйүмүн үстүн жабылбай калдым дейт. Анан магазинге келсем, магазинде шифер бар экен, бирок мага жете турган шифер элде да жок болуп атат, ошого шиферди мен сага азыраак берем дейт. Ал үйүмүн жарым жет, жарымы жетпей турган болуп калган учур эле. Анан бир маалда карасам, азыркы биздин президенттин атасы Шарипова келип калып, каарыкем эмне турасыз деп айтты дейт. Анан мен ушундай келсем, ушундай шипер жетпей калды шифер деп айтсам дейт, магазинчиге айтып өзү калганын төлөп, ошол мага жете турган шиферди ошол жүктөп берген. Ушулардын балдары, ушул киши, мен ушуну айтайын дедим сага, дуа кылып туралы, анткени бул молдону сыйлаган, алымды сыйлаган ушундай кишилер деп ошол айтканын Абдырахман каары экен. Мына өзүмдүн кулагымда эч кандай ортомчу уккам, бир 6 ай болуп калды, арты кайрылуу болсун. Каары экемдин уруктукуна эч качан каары үзүлбөсүн, Кудайым жакшылык берсин, арты кайрылуу болсун. Биз дагы мына бүгүнкү окуган сабагыбызды мына ошол Абдырахман каары экебизге иншаалла багыштайбыз. Ошондой эле баардык ушул жумада, ушул айларда өтүп кеткен биздин туугандарыбызга, ушуну угуп тургандардын баардыгына, бир туугандарга, кимде ким ошол дуба үмүт кылган, талап кылгандардын баардыгына урматтуу бир туугандар багыштаган болду. Кудай тааланын баардыгына жакшылык, оомат насип этсин деп сабакты кайрылантабыз. Урматтуу бир туугандар, бүгүн ошентип эмне таравих намаздары башталат. Таравих намаздарды иншаалла окуйбуз, анан кийин дуа кылабыз. Анан кээ бир адамдар муну региондордо, аймактарда биз мечиттерде окуй беребиз дегенде сөз чыгарып атат. Бул албетте, урматтуу бир туугандар, жакшы эмес, анткени сүннөт эмес, парз намаз болгон жума намаз, беш маал парз намаздарды мечитте окубастан, коопсуздук мындай бир болуп турган себептен үйлөрдө окуп аткандыктан, ошого келгиле Оштобу, Жалал абадтабы, Баткендеби, Нарындабы, Таластабы, кайсыл жерде болбосун, итаат кылууну үйрөнүшүбүз керек, урматтуу бир туугандар. Дагы бир балекет чыгып кетпесин, келгиле итаат кылганды үйрөнсөк, муну ошонун өзүндө бактылуулук бар. Дин итаат кылуу менен болот. Азыркы учурда мечитке барбай үйдө окуу бул дин болуп эсептелет, ал эми уруксат берилгенде мечитке барып окуу, урматтуу бир туугандар, дин болуп эсептелет. Келгиле үйүбүз мазарга айланып калган, намаз окулунбай калган, балким ушуну менен Кудай таалам үйүбүздө береке нур болуп калсын дегендир. Пайгамбарыбыздын доорунда бир аял киши келип, кемпир келип пайгамбарды конокко чакырды.
Анан келгенде айтты, конок кылып туруп, пайгамбарым алейхиссалам деди. Мен аялы кишиме деп намаз окуйм, мага намаз окуй турган жер тандап бир өзүңүз окуп бериңиз деди. Анан пайгамбар үйдүн бурчуна барып кууланга керекет намаз окуду. Ошол жер дайыма кемпир өзүнө намазхана кылып алдыр матту бир туугандар. Ошондуктан келгиле, колубуздан келишинче намаздар үйдө көбүрөөк окуйлук. Анан чарчап кетсек чай ичип арасында 4 аракеттен кийин, 8 аракеттен кийин бир аз сүйлөшүп, жакшы программа болсо аны көрүп, улансак деле жарай берет. Ташпайса, мисалы үчүн, харамда эртеден ушундай болгон урматтуу бир туугандар 4 аракеттен кийин бир таваф кылып, дагы 4 аракет бир таваф кылып, ушинтип намаз окушкан тарабини. Анан башка бир жерлерде ташпай айтышат. Бизде Орто Азияда адаттан болот. Ошондуктан ошол учурда жакшы бир намаздарды, намаз жөнүндөгү китептерди, пайгамбар жөнүндөгү китептерди, Кудай жөнүндөгү мындай бир жакшы сөздөрдү окуп балдарыбызга 5 мүнөттөн бир окуп берсек, анан таалим өткөндө, андан кийин кайра 4 аракет окусак, ошентип окуй бере турган болсок, иншаалла тарави намазын окуп алган болобуз. Кудай таалам баардыгыбызга урматтуу бир туугандар жакшы жеткирген болсун. Анан келгиле интернет булактарынан башка жерден ошо мусулмандарга сөз тийип кала турган, назар түшүп кала турган, жамандык болуп кала турган нерсени алыс болойлук. Итаат кылса Кудай таалам баардыгыбызга жакшылык берет. Кудайым шерменде кылбасын, Кудайым баардыгыбызга ушул күнкү орозолорубузду жакшы кармап алган урматтуу бир туугандар эмне насип кылган болсун деп урматтуу бир туугандар тилек кылабыз. Анан эртеңки сабакты иншаалла мынагу этикаф боюнча дагы өткөнгө аракет кылабыз. Анан сабактын негизги өзөгү ошол орозо темасында урматтуу бир туугандар болот. Анан мен айта турган маселе мына бүгүн унутуп баратып мына эсиме эмне болгон, урматтуу бир туугандар, орозодогу сүннөт болгон нерселерди айтып бергим келип турат. Биринчиси, эрте менен саарлык ичүү бул сүннөт. Анан эми уктап калдым деп түндө тоюп алып ошону менен болбош керек. Орозонун максаты адамдардын ашказанын кичирейтип, ашказанды эс алдыруу урматтуу бир туугандар. Ошондуктан жанагы ифтарлык болгон жерде эми болуп калды эми жеп алыш керек, жесең ичиң жарылып кетсе сооп болот экенсиң деген кээ бир сөздөр туура эмес сөздөр. Ошол чектебирээк жешибиз керек дагы. Анан саарылыкка турушубуз, анткени саарылыктын өзүнө туруу ал сүннөт. Анан пайгамбарыбыз алейхиссалам айткан: "Тасахару фа инна фис сахури барака". Саарлык ичкиле, анткени заарлыкта, зордукта, саарлыкта эмне урматтуу бир туугандар береке бар деп айткан. Жок дегенде бир чыны суу уртап болсо дагы саарлык ичип алсак мындай береке бар, кечке чейин ден соолук жакшы. Экинчиси, жанагы мисалы үчүн саат 4-төн 5 өткөндө ооз бекиле турган болсо, ошого чейин такап бар 2-3 мүнөт калганда бүтүрүш керек. Анан кээ бирлер бир саат мурда жеп алып анан жүрүп алган жакшы эмес, ал деле болот. Бирок ошол саарлыкты ичүүнүн өзү сүннөт, жана кечеңдетип барып акыркы убакка чейин барып жеп турган бул өзү дагы урматтуу бир тууган эмне сүннөт болуп эсептелет. Пайгамбарыбыз Мухаммад Хабиб Мустафа саллаллаху алейхи ва саллам айтат: "Фасулу ма байна сыямина ва сыям ахлил китаби аклату сухур" дейт. Ошол биз менен бизден башка ахли китептердин орозосунда айырмачылык бул саарлык жегенде турат. Демек мусулман орозосунун өзгөчөлүгү урматтуу бир туугандар саарлык жегенде турат. Туруп саарлык жеп анан тажрыйбадан болгон нерсе кээде чаңкайм десеңиздер, ошол саарлык ичкенден кийин 200 грамм 400 грамм бир жылуу суу ичип алсаңыздар кечке чейин чаңкабай жүрөсүңүздөр. Бул менин бир туугандык сиздерге өзүмүн тажрыйбам өткөн урматтуу бир тууганым кеңешим. Азрети Али айтат: "Саласатун юхиббуха Аллах азза ва жалла: тажилу аль-фитр ва таахиру ас-сухур ва дарбу аль-йадейн ахадахума лил-ухра фис-салаат". Бул үч нерсени Кудайым жакшы көрөт. Биринчиси, оозду ачканда тез ачканды. Шам болду дароо ачыш керек урматтуу бир тууганым. Анан мен узартып барып такып алып көбүрөөк кармайын эмес. Шам болгондо ооз ачып кийин намаз окуп карай уланта берес. Экинчиси, саарлыкты кечеңдетүү. Акыркы убакка чейин саарлык кечеңдетип барып, үчүнчүсү намаз окуганда бир колду бир колго коюп намаз окуу, бул намаз деген сөз урматтуу бир тууганым. Ошондой эле экинчи маселе бул жанагы ооз ачары болгондо урматтуу бир тууганым, шам убагы келгенде дароо ачып алуу. Намаз окуп келип ачайлы, антейлик, минтейлик дебестен курма менен, суу менен, мейиз менен ооз ачып алып туруп, андан кийин шамды окуп анан кайра келип бир аз жеген болсок жакшы болот. Анан көп учурда ошол ифтарлык кылганда көп жеп алабыз дагы тарави намаздардын баардыгы жок болуп калат. Анткени курсак тоюп, ныксыраак уктап, ошон үчүн урматтуу бир туугандар, азыраак оокат жесек, ошол орозодо ашказандарды кичинерди ошого көнүп ала турган болсок, анан жана пайгамбар жаман көргөн, Кудайым жаман көргөн семиздик деген оорудан иншаалла мен баш болуп баардыгыбыз иншаалла урматтуу бир туугандар айыгып кетебиз. Пайгамбарыбыз алейхиссалам айткан сөз бар: "Ла язалу насу би хайрин маажжалу аль-фитра". Адамдар ооз ачууну эртелеткен болсо эле жакшылыктын үстүндө боло берет дейт да. Кечеңдетпегиле, жарым саат нарак эмес. Этият болсун 3 мүнөт 4 мүнөт. Азандын убагы кирди, 2-3 мүнөт азан айтып бүтсүн. Анткени эрте болуп калса ыктымал бар. 2-3 мүнөт этият кылып туруп, андан кийин ооз ачыш керек. Ошол эртелетип ооз ачканда ошол береке бар. Ошол берекени эмне кармап калгыла деген урматтуу бир тууганым.
андан сырткары орозо учурунда жанагындай мисвак деген үйүбүз бар, мен көрсөтүп алып келе албай калыппын, тиш тазалай турган, ошону эртелеп кеч пайдаланса боло берет. Но Шафи мазхабта ошол түштөн кийин пайдаланган макул делет, бирок ал туура эмес, туурасы эртеден кечке чейин мисвак, ооз тазалап, тиштерди тазалап, анткени тиш паста менен колдонгондо кээде жутуп кетиш коркунучу бар, тиш паста менен жусак да эле болот, бирок күндүздүн күнү ошол мисвак менен тиш тазалап жүрө турган болсо эч кандай зыяны жок. Пайгамбарыбыз алейхиссалам өзү эмне айткан, мынакей раайту набия саллаллаху алейхи ва саллям ма ла ухси ятасаввак ва хуа саим. Азрет Амир ибн Раби айтат, урматтуу бир туугандар, имам Тирмизи риваят кылган хадисте пайгамбарыбыз алейхиссалам орозо учурунда эсепсиз мисвак кылгандыгын мен эмне көп көрдүм, дейт урматтуу бир тууган. Демек ушул маселеге аракет бериш керек. Андан сырткары эгерде эртең менен бир адам таңдын аткандыгына шектенип калса эч нерсе жебей койсун. Туруп калдыңыз да саатыңыз жок болуп калды, таң аттатпады, ызы чуу болуп кала турган болсоңуз, анда жебей эле ниет кылыңыз деген сөз. Урматтуу бир тууганым, демек орозого этият болушубуз керек. Эртең менен турганда көпчүлүк кыргызстанда катачылык ушундай болот, ооз бекитишин киритип суу ичип алып бекитет, а суу ичкен убакытта орозонун убагы кирип калган, орозо болбой калат. Кудай таалам шерменде кылбасын. Андан сырткары орозо учурунда өбүшкөндө, эгерде жаңы үйлөнгөндөр, башкалар же мындай бир жашыраак эмелер өбүшсө, орозо бузулуп кала турган болсо, анда өбүшкөн макру. Бирок чоң ата небересин өбүп койсо, же болбосо мындай мисал үчүн жанагыдай бир эми аялдар деле өбүшөт, эркектер анта өбүшпөйт, ошол учурашканда өбүшүп калса, шахват болбой турган болсо ал макрух эмес. Бирок аялдын аялдын өбүшкөнү, эркектер эркектин өбүшкөнү бул адеп акылакка туура келбейт, ошону этият болуш керек. Анан ошондой эле жанагыдай бир атырдын жытын жыттаган болсо анда эч кандай макур эмес, бирок түтүн келип туруп денеси бар жыт келип мурунга кирип кете турган атайын жыттасаңыз, анда орозо бузулуп калуу коркунучу бар. Мисалы үчүн ысырык түтөткөндө түтүндү жыттап, түтүндү киргизсеңиз, түтүндө дене бар, мына бузулуп калыш коркунучу бар. Бирок денеси жок болгон жыттын өзү гана келсе андан эч кандай зыян тийбейт. Андан сырткары көзүнө сурма кое турган болсо же мойлосун майлай турган болсо, анда бундан дагы эч кандай орозо бузулбайт. Жана ошондой эле эгер адамдын ден соолугун алсыз кылып койбой турган болсо